Салам Сокол медианын көрүүчүлөрү, бүгүн биз Талас жергесиндебиз. Кыргыз казак элине таанымал ырчы, обончу жана аткаруучу Чубак Сатаевдин уулу Таалай Сатаев менен бүгүн маек курганы келдик. Саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле ошо маекти баштоодон мурун өзүңүз жөнүндө кененирээк маалымат берип өтсөңүз. Мен ошол өзүңөр айтып өткөндөй эле Чубак Сатаевдин уулу болом. 3-чү баласы болом. Негизи менен улуу Кубаныч Сатаев агам. Ортончу акем бар эле. Ошо 91-жылы автокырсыктан чарчап калган. Анан 3-чүсү мен ошо Таалай атым. Ошол айылда турабыз, Ботерек айылында. Үй бүлөм бар, 5 балам бар. Ошол атам салган үйдө жашайм. Айылда. Апам колунда. Азыркы учурда апаңыздын багы. Анан ушул айылда маданият үйү бар, атам атындагы Чубак Сатаев атындагы маданият үйү Ботерек ошол жерде иштейм. Эмне кылып иштейсиз? Маданият бөлүм башчысы деп коет, эми ошол жерде карап, ушундай байрамдарда концерт өткөрөбүз. Сиз баарыбызга эле белгилүү болгондой ошо таланттуу, чыгармачыл үй бүлөдөнсүз. Анан агаңыз дагы ырчы, атаңыз дагы ырчы, анан алардын жолун жолдоп, сиз дагы ырчы болуп, Бишкекке барып, жылдызыңызды жандырганга аракет кылдыңызбы? Жок, мен аракет кылган жокмун. Анткени себеби ата конуш деген кыргыз элибизде бир жакшы сөз бар. Анан ушул атамдын салган үй айылда өз күчү менен салган да. Ошол илгери атам аскерден келгенден кийин. Анан ошол жерде кичүү бала болгондон кийин ушул мен эрте эле үйлөнүп, анан апамды карап айылда жашап калдым да. Азыркы учурда ошол Талас жергесинде концерттерге катышып, элдин жакшылыктарына барып, тойлорунда ырдап жүрөбүз. Анан эми Бишкекке барып ырдаш үчүн жаш кезде кетиш керек болчу да. Жаш кезиңизде ошентип Бишкектен окуйм, ушул жаатында өнөрүмдү дагы өркүндөтөм деген ойлоруңуз болду беле? Эми андай кыялдар болгон, анан бирок кийин башкача максат койгонбуз. Андай кылбай эле коелу деп, анан тагдыр деген тагдыр экен, бай Кудайдын буйругу. Ошо мен айылда элебиз, азыр ушул апамды карап, үй бүлөм бар. 3 кыз, 2 уулум бар. Анан алар дагы чоң аталарына окшошуп, өнөрлүү болуп чоңойгондору барбы? Негизи ошо улуу кызым ырдаганга бир аз кызыгат, анан сулук бар да, анан болгондо кыз кишини баягы ырдаганын мен негизи жактыра бербейм да. Анан кийин кичүү балам, ошо 4-чү балам бар. 2 кыздан кийин ошо 2 уулум бар да, ошо уулумдун кичүүсү аты Нурмухаммед, анын сулуку бар, ошо ырдайт. Азырда бир аз мен менен ырдап калат, анча-мынча тойлорго чыгып. Негизи сулуку бар, буйруса ошол ырдайт деген оюм бар да. Аны ошо музыкалык окуу жайга тапшыртам деп планып жатасыз. Буйруса. Мындан тышкары дагы эмне менен алектенесиз? Айылда болгондон кийин ошо таластыктар фасоль тиккенде эле биз деле фасоль тигебиз, ыйкабыз. Мал жан менен. Анан өзүңүз дагы ыр жазасызбы же жөн гана аткаруучусузбу? Мен ыр деле жазбайм, ошол атамдын ырларын ырдайбыз да. Постоянно эле ошо атамдын ырларын ырдайбыз. Анан ошол сиздин атаңыздын ыры наамы бондорунан дагы бир чыгарма аткарып бере бересизби? Эки тал көрсөң кыйбай жүр, элиңде жүрсөм сыйлай жүр, элиңден узап мен кетсем, эрмегинде ырдай жүр, жаштык жалын чагында, ойноп күлүп жалында, тагдыр бөлсөң арга жок, тагдырлашым тарынма, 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 көрүшкөнчө сагынма, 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 кош боле
Ойнап күліп жалында, тағдыр бөлсең қарға жоқ. Тағдырлашым тарынба, тарынба, тарынба. Көрішкөнше сағынба, сағынба, сағынба. Қош бол еми тарынба, көрішкөнше сағынба. Баракелде, азаматсыз. Бул кыяк менен ырдайт экенсиз. Анан ушул кыякты окугансызбы музыкалык? Аккордеонду негизи мен окуган эле эмесмин. Ошол сулук деген болот экен, ошол. Өзүм эле кармап кичине канкылдатып үйрөнүп алганбыз да. Атаңыздан үйрөндүңүзбү же? Жок, мен атам кайтыш болгондо 7 жашта болчумун. Жакында үйрөнүп 1-2 жыл болду. Мен деле мындай профессионал эмесмин, мен бир аз өзүбүздүн күчүбүзгө жараша үйрөнүп алганбыз. Сиз өзүңүз кайсыл окуу жайды бүтүргөнсүз? Мен окугам, бирок бүтпөй калгам да. Кайсыл окуу жайды? Студияда. Студияда жана. 2 жылдык студияда. Анан азыркы учурда ошо айылда кандай дагы пландарыңыз бар? Кандай жакшы иштерди жазайын деп турасыз? Эми асылда пландар көп, эми бардыгы Кудайдын буйругу менен болот да. Кудай буйруса, жакшы пландар бар. Атамдарларынан жастырып клип тартсам деген ойлор бар да. Клип тартсамбы деп калдыңыз. Ошол мурда дагы клип тартып көрдүңүз беле? Вообще клип тартып көргүлөбүз. Тартабыз дегендер болгон, анан өзүбүз да чыгылбай койдук. Бишкекке келип тартып беребиз дегендер болгон негизи. Өзүң аракет кылбасаң убакыт өтө берет экен да. Анан ошо жана апам колумда деп айтпайсызбы? Ошол апаңыз жөнүндө дагы бир маалымат берип өтсөңүз. Ошол апам 63-кө чыкты быйыл. Ошол үйдө эле, апабыз үйдө неберелерин карап, бизди кичинекейибизден баштап багып чоңойткон да. Апамдын эмгеги өтө чоң да. Бардыгыбыздын эле ошо кичинекей кезибизде кызыктуу окуяларга бай күндөрүбүз болот эмеспи? Сиздин дагы ошол кичинекей кезиңизден, бала чагыңыздан өткөн кызыктуу окуяларыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Балалык күндөр ушул Болтерек айында өткөн. Биз ошо кичинекей кезде азыркы учурдагы телефон жок эле. Сотка менен ойноп, азыр балдар көп эле убакытса телефон менен өтүп атпайбы? Бизде андай жок болчу. Тышында чүк ойночук, ордо атып, чүк ойноп, дөңгө чыгып алып, муз тепчик кечке чейин. Каникулда мектептен келип эле муз теп, чана ойноп чоңойгонбуз да. Анан кийин жайында болсо бизде бассейн деген бар эле Акшолада. Ошол жерге барып сууга түшүп, жай менен сууга түшүп, талас сузуна түшүп, ушундай балалык күндөр өткөн да. Абдан жакшы болчу да бизде мындай азыркы учурдай болуп. Кечке чейин телефонго кирип, азыр балдардын баары ушундай эстаптын баары телефон болуп калды да. Сиздин атаңыздын чыгармасынан да кайсы чыгармасы аябай сиздин көңүлүңүзгө жагат? Негизи атамдарлардын баары эле жагат. Анан ошо дагы бир чыгармасын бизге аткарып берсеңиз. Kızımda bata var, bata bergen atalar, bata algan er jigit, elin korgop josaysa, şer jigitте дан kalar. Elin korgop josaygan, bana salgan ak bata. Kırgızımdan bat algan, Çıngiz çıktı dan kalar. Nar üstünü canırıp, adam gelse arağa. Jakşı tilek, jakşı ümit, ağarnay
Азаматсыз. Анан атаңыз жөнүндө эскерип, эмне айтып бере аласыз? Атамды негизи мен көп деле көргөн жокмун. Ошол атам 88-жылы ошо Бишкекке кеткен экен. Ошол азыркы Бишкек, ошол убакта Фрунзе. Ошол шаарга барып, ошоктон ырдап, ага чейин айыл ырдап жүрчүкен, ошол окушума караганда. Кичинекейинен баштап эле ырдап, атам аккордеон, ошо 6-класстан баштап аккордеон тарткан экен да. Анан кийин мектепте окуп жүргөндө классташ кыздарына, балаларына арнап ушундай пародияларды ырдачу экен да. Анан кийин аскерге барып келип, аскерден да ошоктон ырдап жүрчү экен. Военный болуп иштегендердин балдарына сабак берчү экен, ошол Союз убагында 2 жыл аскерде кызмат кылган экен. Келгенден кийин атам ушул айылдагы маданият үйүнө иштеп, худрук болуп иштеп туруп, кийин завхоз болуп, райондорго ырдап, анан кийинчерээк ушул Шырылдаң деген ырды Тургундар Нурматбеков ырдап, республикалык конкурста 1-чи место алыптыр. Анан 88-жылы Бишкекке барып, ошол ырдап жүрүп, ошо менен 89-жылы ушул Арман деген ыр хит болуп, 89-90-жылдар ошо Бишкекке концерт коюп, анан ушул Жети областы кыдырып эле ошол гастролдоп концерт коюп жүрүп беришкен да көбүнчө эле. Үйгө деле көп турбачу да. Анан мен ушул эс тартканы ушул билем, ушул үйгө келип кетчи, анан көбүнчө ошол кыдырып эле концерт коюп жүрүп өмүр өткөн экен да. Биз мындай байкап карасак, ошо Кубаныч байкеге караганда сиз атаңызга көбүрөөк окшойт экенсиз да. Анан элдер дагы ушундай пикирлерин айтышабы? Атаңа окшошсуң негизи ал. Анан ушул агам негизи ал окуду да, ушул искусство, мурдагы искусство институтунда окуп, анан кийин 2 жыл студияда окуду. Аракети күчтүү болуп, мынакей азыр кыргыз эстрада жылдызы. Анан мен ушу айылда калгам. Ошол акем бирок апама көбүрөөк окшошуп кетет. Анан аракети күчтүү экен, мынакей. Өзү үзүрүн көрүп атат. Анан көпчүлүк эле атамды көргөндөр айтат, ошо атаңа окшошсуң деп. Атам кайтыш болгондон кийин биздин Боотеректин эли ошо атамды баягы жаш кетти деп, ошол атам атындагы маданият үйү болсун деп эл берген мага атты. Анан айылда Боотерек айылында центральный көчө Чубак Сатаев атындагы көчөбүз да. Боотеректин эл берген да, рахмат. Анан ушу Талас шаарында, ушул Талас шаарында да Чубак Сатаев атындагы көчө бар. Талас эли, жалпы ошо Талас эли, анан Боотерек эли ошо атамды баягы жаш кетти, ушундай унутулуп калбасын деп, ушундай көчөлөрдүн аттарын берген да. Демек атаңыздын чын эле агымгиге акталып, ошо аты дагы унутулбаптыр. Сизге дагы мындан аркы чыгармачылыгыңызга, жашооңузга ийгиликтерди каалайбыз. Бүгүнкү берген маегиңизге дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Рахмат сиздерге. Анан учурдан пайдаланып, биздин элге, коомчулукка дагы өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз болот. Жалпы ошо кыргыз элине баарына ден соолук каалайм. Ар бир инсандын ден соолугу бекем болсун, өмүрү узун болсун, элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Мынакей урматтуу көрөрмандар, биздин бүгүнкү каарман Таалай Сатаев менен болгон маегибиз дагы аягына келип жетти. Биздин репортаж сиздерге дагы жаккан болсо, биздин каналга катталып, пикирлериңиздерди калтырып өтүңүздөр.